Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін 10 январ 2026 жыл туғандар. Мен сіздерге сатыла тұрған сонун bir бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Bir бөлмөлүү квартира, бирок 2 бөлмөгө өтө мыкты деңгээлде жасалган. Тех паспорты бар. Этажы 7-чи этаж. Мені көріп отқан болсаңыздар 90% бұйым тайымдар қалады сіздерге. Видеоны аяғына чейин зерікпей көріңіздер. Bir бөлмөлүү квартиралар өзі тез сатылады. Тем более бұл 2 бөлмөгө жасалған. Тех паспорты дагы бар. Документ боюнча маселе жаралбайт. Суу, свет мыкты деңгээлде иштейт, бар. Отопление иштейт, газ дагы бар. Бардыгы жакшы. Мен турган жер тугандар бул барыңыздар билген Ноокатский подъем тарапта жайгашкан Golden House курган жаңы домдун алдында турам. Стройкомпания Golden House Millennium турак жайы. Келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн. Ноокатский подъемдон чыгып кирпичный Актилек тарапка карап жүрүп келип атканыңыздарда кирпичный менен Актилекке жетпей Мамыров көчө, Калинин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул жаңы домду көрө аласыздар. Сатыла турган квартирабыз мына подъездде 7-чи этажда болуп калат. Негизи бул однокомнатный квартира былтыр сатылган тугандар. Азыр ээси квартирасын чоңой тутат экен, ошол эле себептен сатып деп мага маалымат берди. Ошол подъездден 3-чи этаждан уже алып коюптур, 2 комната квартирачы. Ошол себептен 7-чи этаждагы 1 комната квартирасын сатка коюткан учуру. Эми билесиздер, мени болгондой айтып информацияны сиздерге берем. Тугандар, 7-чи этажга чыгасыздар, 2 лифт тең иштейт. Лифт менен 7-чи этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Квадратурасы 40 квадрат метр. Bir бөлмө, бирок 2 бөлмөгө жасалган. Ремонту дагы жакшы. Азыр планировкалар менен сиздерди бир тааныштырып коеюн. Бул жак сануз эле. Мына эшикти ачып оңго бурулсаңыздар, ал жак кухнясы. Түз жүрсөңүздөр зал. Мына эшик бул барыңыздар билген спальныйдын эшиги. Ремонтуна сөз жок. Лайктан басып коюңуздар. Бизге да ушундай сонун жакшы квартиралар насип эткен болсун. Лайктан басып колдоп туруңуздар. Так, ТВ зона, телевизора, кыскасы бардыгы калат. Отопление иштейт, жылуу болуп турат. Так, занавескалар жасалган. Айнек терезелери темир решетка менен безопасный да. Ошону да эске алып коюңуздар. Безопасный. Так. Биринчи комнатаны көргөздүм, залды. Эми жүрүңүздөр. Спальныйга секейин кирели. Киргениңиздерде мына шкаф жасалган. Wi-Fi бар. Мына жакта да бир шкаф бар экен. Керектүү нерселер коюп турганы. Кровать бул жакта. Кыскасы бул спальный. Ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Пластик айнек терезелерде. Күн тийип, жарык болуп, мындай неме болуп турат да. Элестетиңиздер. 40 квадрат метр, бирок 2 комната. Сонунда тугандар. Столдар калат тугандар. Бул жакта эле ошо айнек терезелери бар. Күн тийип, жарык болуп, жакшы болуп турат. Мына 70 миңге мындай гарнитурду да жасатканмын дейт. Да потолка. Холодильник калат. Бир эле мына плита кетет дейт. Бул подарка болуп келген эле. Ошого буну алып кетем дейт. А так 90% буюм тайындар сиздерге калат тугандар. Түшүндүңүздөр, мына гарнитур. Бул жактан да чай ичип сүйлөшүп отура бересиздер, Кудай буйруса. Тамактанып. Мына бул жакты карап турат экен. Жакшы. Так, жүрүңүздөрчү. Стиралка да кетет. Аристон бул жакта. Душевая кабина, унитазы. Ал жакта эмне раковина да кот и күзгүсү. Жакшы. Лайктан басыңыздар. Туган урук, дос, жар, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Баасы $61 миң бааланды. Кеми бар. Эйсин номери экранда жазылып турат. Сүйлөшүп сотлашасыздар. Барыңыздарга ийгилик каалайм.